ырчы Самара Каримованын наамы кайралынабы. Жакында эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамын алып, коомчулукту чууга салган Самара Каримованын наамы кайра кайтарылып алынчудай болуп калган эле. Негедир тынчып калышты. Маданият министрлиги Самарага наам бери боюнча бизде сунуштама тургай, маалыматыбыз да жок болчу, кантип алганын билбейбиз деп чыгышкан эле. Окумушун кургурдуку десе, икрам алып берди дегени чын окшойт эй. Мыйзамсыз берилген наам кайтарылып алынышы керек ко. Маалымат булагы ачык саясат сайты. Ырчы Жанета мончого барып, парда денемди эс алдырганды жактырам дейт. Ар бир аялзаты сулуу, камкор, бактылуу сезип, айлананы курчап турган чөйрө менен гармонияда болууну самашат. Бирок ал максаттарга жетүү үчүн ар бир аялзатынын өз сулуулук сырлары бар. Ал эми биздин бүгүнкү каарман Жанетанын кандай сулуулук сырлары бар төмөндө кеп кылабыз. Кечки саат 6-дан соң таптакыр тамак жебейм. Бирок изилдөөлөргө таянсак, уктоого 2 саат калганда тамак жей берсе эч нерсе болбойт деп айтылат. Мен өзүм абдан кеч уктайм. Ошондой болсо да көнүп калган жаным саат 6-дан кийин тамак жебейм. Көп жылдан бери менин башкы тамагым жашылча жана жер жемиштер болуп калды. Эртең менен уйкудан ойгонгон соң өзүмдү абдан жеңил сезем. Менин кесибим ар дайым өзүмдү карап жүрүүгө мажбурлайт. Өзүмдү ар дайым келбеттүү, тыккан, сулуу алып жүргөндү жактырам. Мына ошондуктан мен өзүмдү таштап сала албайм. Жумасына 2-3 ирет машыгуу залдарына барам. Эгер залга такыр жетишпей калсам, үйдө алектенем. Айымдар кандай гана кыйынчылыктар болбосун, өзүнө кам көрүп туруу керек. Өзгөчө көңүлдү бетке буруу зарыл. Себеби ар бир адамдын келбети аркылуу тааныйбыз. Жүзү канчалык сулуу, жагымдуу болсо, ошончолук жакшы ойдо болобуз. Бетиме кам көрүүдө эч качан жалкоолонбойм. Түрдүү маскаларды колдонуп, пилинг жасап турам. Жай мезгилинде болсо, кулпунай менен бадыраңда маска жасап, бетиме кам көрөм. Мончодо пар толтурганды жактырам. Парда дене жеңилденип, тери дем алып, жылмакай жагымдуу болуп маанайды көтөрөт. Тилекке каршы бул процедура бардык айымдардын ден соолугуна туура келе бербейт. Бирок мага бул процедура абдан жагат. Эреже катары жумасына бир ирет мончого барып турам. Жай мезгилинде ысык көлгө барып, шаардын ызы чуусунан алыстап муздак сууга түшүп эс алганды абдан жакшы көрөм. Жазда үй бүлөм менен жаратылыш койнуна көп чыгабыз. Күздүн да өз керемети бар. Ал эми кышкысын лыжа тебем.